Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Россияда аварияда күйүп каза болгон мекендештердин сөөктөрүн мекенге алып келүү тапшырмасы берилди. Алардын аты жөнү айтыла элек, айрымдарынын жакындары бейкабар. Экс-премьердин жакындары бул бийликке болгон акыркы үмүтүн үзүштүбү? Сапар Исаковдун апасы сотторго наалат айтып ыйлады. Митингсиз жашай албаган заман. Эртең дагы аянтта митинг болот. Бул жолу шаарды каптаган кара туманга байланыштуу. Өкмөт башчы Абылгазиев Россиянын Оренбург шаарында жол кырсыгынан каза болгондордун сөөгүн мекенине алып келүүнү жана жабыркагандарга жардам берүүнү тапшырды. Бул тууралуу өкмөт башчынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, премьер-министр жол кырсыгынан каза болгондордун жана жабыркагандардын жакындарына көңүл айтты. Ошондой эле ал Тышкы иштер министрлигине, Саламаттык сактоо министрлигине жана өзгөчө кырдаалдар министрлигине жол кырсыгынан жабыркагандарга бардык жардам көрсөтүүнү буйруду. Эске салсак, кечээ Оренбургдагы автожолдо кыргызстандыктар бараткан унаа аварияга учурап, 4 мекендешибиз каза болушкан. Алар 29, 34, 35 жана 38 жаштагы жарандар. Мындан тышкары дагы 3 жараны жабыркады. Алардын абалын дарыгерлер орточо оор деп мүнөздөп жатышат. Чет элге жанын багуу үчүн өлкөдөн чыгып кеткен эмгек мигранттарынын саны күн санап өсүүдө. Арасында башка өлкөнүн жарандыгын алган жарандарыбыздагы 100 миңге чукулдай. Атамекен парламенттик фракциясынын депутаттары эмгек мигранттарга байланыштуу мыйзам долбоорун сунуш кылып жатышат. Аталган мыйзам долбоору фракциянын Ош шаарында өткөн жыйынында талкууланды. Кененирээк кийинки сюжет. Көрүү каттын айынан мекенин таштап, башка өлкөдөн жумуш издеп, ал тургай чет өлкөнүн жарандыгын алган мекендештердин саны 100 миңден ашат. Айрымдары чет өлкөдө бизнес менен алектенип, бир топ ийгиликтерге жетишти. Бирок алардын өз мекенине келип, ишкердик жүргүзүүсүнө Кыргызстандын мыйзамдарында оорчулуктар жаралып. Азыр ошол расмий статистика боюнча Кыргызстандын жарандары, мурунку жарандары Россияга барып, Россиянын жарандыгын алгандардын саны 600 миң. Эгерде расмий мигранттар болсо, ошонун 400 миңи жарандык алган деген статистика бар да. Анын себеби эмне? Көп эле ушул Кыргызстандын жарандыгы болуп эле жүрө берейин, бирок Россиянын кереги жок дегендер да бар да. Бирок аны айла жоктон алып атышат да. Мен көп мигранттар менен Москвага барганда ушул көйгөйлөрдү айтат да. Анткени Россиянын жарандыгын алгандан жерден пенсияга чыгып атабыз. Россиянын жарандыгын алган кандайдыр бизге льгота болуп атат, жеңилдик болуп атат. Жана антип чоочун деп бизди бөлбөйт деп эмдагындай. Көптөгөн документтерге муктаж болбой Россиянын жарандыгы деп бизге жумушка орношконго дагы жеңил болуп атат. А бирок ушу Кыргызстанга келгенде биз чоочун баягы чет элдик жарандарга кылганда мамиле кылып эле укуктарыбыздын бардыгы мындай чийилип калып атат, чет элдиксиң деп. Жок дегенде ушул биз өзүбүздүн кимдик таанган жерден, өзүбүздүн жерден, өзүбүздүн мекенибизден ушу жер участкаларын сатып алууга, жана алууга, бекер алууга деп көбүрлөр каршы чыгат да, бекер алууга эмес, сатып алууга, жана вторичный рынок деп коет да, акчаны берип барып сатып алат. Ошого эмнеге уруксат берип койбойсуңар? Анын эмнеси зыян? Эгерде мен Кыргыз улутундагы жаран болсом, мен ошо Кыргызстанда өсүп, чоңоюп, атуу болсом, тууганымдын баары ошол жакта жашап атса, мен эмнеге барганда, Россиянын жаранысың, сен чыккынчыдай кылып эле мага жер алууга уруксат бербей атасыңар. Биз ошол жыргаганыбыздан кетип турбузбу? Эгерде жумуш жорун болуп, телегебиз тегиз болсо, Кыргызстандан кетпей эле жүрө бербейт белек. Ошондуктан мамлекет болгондон кийин биз жөнүндө да кам көргүлө деген талапты мен коюп атышат мигранттар. Атамекен фракциясынын депутаттары жүрөгү мекен деп соккон башка өлкөнүн жарандыгын алган мекендештерге жеңилдик берүүгө багытталган мыйзам долбоорун сунуш кылышкан. Бирок көп жылдан бери мыйзам долбоору өкмөттүн каршы пикиринен улам колдоо таппай келет. Эгер мыйзам долбоору колдоо тапса, бугурдошторго гана эмес, экономиканын өнүгүшүнө дагы оң таасирин бермек. Биз көп айтабыз, мамлекетке инвестиция келип атат, көзгө көрүнбөйт деп. Туура мамлекет тарабынан жол курууга, көпүрөлөрдү курууга, социалдык объекттер курууга жана
бюджетке көмөк көрсөтүү боюнча инвестиция келип атат, жылда келет көбүнчө. Элдин көзүнө көрүнө турган завод фабрикалар түшкөн жок. Завод фабрикалар бул жеке инвесторлор. Ошон үчүн азыркы акыркы мезгилде биздин сыртта жүргөн жарандар, биздин бордоштор көпчүлүгү ушулар инвестор боло баштады. Ушулар келип завод фабрика куруп, кичинекей жумуш орун жаратып, шибелисектерди, ошондой эле айылдарда да кичинекей бизнестер биздин өзүнүн бордоштор куруп атат. Ошондуктан булар шарт түзбөр үчүн мына мыйзамды биз иштеп чыктык. Дүйнө боюнча жүрөт кыргыздар. Мен кыргыздын кандай айтсам, өлбөдө бар го, баягы сагынганда келесиң, ала тоону көргөн дегендей, таянар тоосу ала тоо да Кыргызстанда. Ошондуктан ар кандай маселе болот, ал жерде проблема болуп калышы мүмкүн. Бизнеси менен ошондо келип, ушул Кыргызстанга келгенде өзүнүн үйүнө келгендей болуп жүрсө жакшы эле болмок. Анткени жанагы мекен картта айтып атканыбыз, ушул жака жайкы мезгилде отпускага келгенде дагы учетко туруу маселеси, дагы бир маселелер бар. Анан ушул оформление болуп атканда дагы жасап элатышат, оформлениясын деле бирөөгө тууганына тиги буга кичине бир бюрократический волокиталары бар да. Ошондойлорду жокко чыгарып эле ушундай түз эле уруксат берсе болот го деген оюм бар жеке менин. Жумушсуздуктан улам чет өлкөгө чыгып жаткан калктын жумушка жарамдуу катмары күндөн күнгө көбөйүп жатат. Аларды Кыргызстанда алып калып, жумуш менен камсыз кылууга мамлекеттин чама-чаркы жетпей жатат. Эгерде Атамекен фракциясынын депутаттары сунуш кылган мыйзам долбоору колдоо тапса, чет өлкөдө бизнес кылган мекендештер өз өлкөсүндө ишкердик кылып, көпчүлүк жарандарды жумуш менен камсыз кылмак. Кыргызстандын сот системасына 95 жыл. 95 жыл аралыгына арналган салтанаттуу иш-чара филармонияда өттү. Ага президент Сооронбай Жээнбеков катышып, сот системасындагы реформалар тууралуу айтты. Кыргызстандын эли дайыма сот адилеттүүлүгүнө чоң маани берип келгенин белгилеген өлкө башчысы системанын кызматкерлерине кайрылып, акыйкат, таза, көз карандысыз сот системасын курбай туруп, өлкө өнүкпөй тургандыгын айтып өттү. Сот системасына бөлүнгөн каражат акыркы жылы 35%га көбөйүп, быйыл 2 миллиард сомдон ашканы. Ошого карабай соттук реформа каалагандай ишке ашпай жаткандыгы белгиленген. Ошондой эле өлкө башчысынын айтымында быйыл жыл башынан бери соттордун тартип комиссиясы 198 судьяга чара көрүү маселесин көтөргөн. Анын ичинен 174 судьяга эскертүү, 14 судьяга сөгүш берилген. Президент белгилегендей, адам фактору жоюлмайынча, соттордун ичи тазармайынча, сот системасын каржылоону канчалык көбөйтпөйлү, материалдык базасын канчалык оңдобойлу, сот реформасы ийгиликке жетишпейт. Канткенде сот реформасынын аброю өсөт. Бул тууралуу сөз кылды. Салтанатта мыйзамдуулукту чыңдоодо сиңирген эмгеги жана сот органдарындагы көп жылдык үзүрлүү иши үчүн бир катар сот системасынын кызматкерлерине сыйлыктар тапшырылды. Ал арада сот системасына нааразы болгондордун бири тармактын адилетсиз иштеп жаткандыгын айтып чыкты. Ал Сапар Исаковдун апасы, ал сотторго наалат айтып ыйлады. Апанын уулу экс-премьер-министр Сапар Исаков кече ТЭЦтин модернизациялоодогу коррупция иштерине байланыштуу күнөөлүү деп табылып, 15 жылга эркинен ажыратылды эле. Соттун чечиминен кийин анын апасы Нургүл Өмүрбаева өкүм адилетсиз чыккандыгын билдирип, сотторго наалат айтты. Сапар Исаков 2018 жылдын июнь айынан бери УКМКнын тергөө абагында кармалып турган. Ал жылуулук борборун жаңылаган Кытайдын TBEA компаниясынын кызыкчылыгын көздөгөн деп айыпталып жаткан. Bir tıyıncaya günü günü cübürüp bağırlardı süet beni kılıp adakranyasan толтырды эле го менин балам. Кантип ушуну кылып атат, кантип Кудай астында жооп бересиңер. Бир тыйыны жок, мен балдардын сайдыгы төлөп жүрүп өстүргөм. Ушу бүгүн Светти кыргыз элине алып келген менин балам эле го.
Ленин райондық сотында мурунку мэрлер Кубанычбек Кулматов менен Албек Ибраимовдун иш боюнча соттук процесс уланууда. Мамлекеттик айыптоочу Кулматовду күнөөлүү деп таап, аны 15 жылга эркинен ажыратууну жана мүлкүн конфискациялоону суранды. Мындан тышкары мамлекеттик кызматта 2 жыл иштөөгө тыюу салууну өтүндү. Ал эми Албек Ибраимовду 20 жылга эркинен ажыратып, мүлкүн конфискациялоону, 3 жыл мамлекеттик кызматта иштөөгө тыюу салууну суранды. Мурунку шаар башчыларына жемкорлук айыбы тагылууда. Албек Ибраимов мэр болуп турган кезинде $250 000 жана $20 000 пара алган. Бул каражат Дастан инженеринг компаниясынын кассасынан чыгарылган деп билдирген Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев. Ал эми Кубанычбек Кулматовго былтыр 18 май күнү жемкорлук беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, айыбы 21 майда огузулган. Ага 2014 жылы мэр болуп турган кезде Каусордо конушундагы мектеп жана балабакчага бөлүнгөн акчаны мыйзамсыз колдонгон деп айып тагылууда. Чүй облусуна караштуу Ысык-Атар районунда болгон жол кырсыгы фактысы боюнча Сокулук райондук милициясынын башчысы ээлеген кызматынан четтетилди. Бул тууралуу облустук түзүмдөн билдиришти. Маалыматка караганда, Максат Чойбековдун катышуусундагы жол кырсыгы кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Бишкек-Торгар жолунун 18-чакырымында Мерседесте бараткан Чойбеков Мерседес Спринтер менен кагышып кеткен. Бустун айдоочусу канттагы ооруканага жеткирилген. Чойбековдагы медициналык жардам үчүн кайрылган. Чүй облустук милициясы окуяны калыс текшерүү үчүн тергөө бүткөнчө Чойбековду кызматтан четтетип турганын, окуя Ички иштер министрлигинин көзөмөлүндө экендигин кошумчалады. Тиешелүү экспертизалардын баары дайындалды. Учурда тергөө амалдары уланууда. Каракол шаарындагы номер 4 мектептин 1 миллион сомго курулуп жаткан дааратканасын прокуратура текшерип баштады. Бул ишти Каракол прокуратурасы алып бара баштагандыгы айтылды. Миллион сом коротуп даараткананы куруп жаткан курулуш компаниясы мындан эч кандай мыйзамсыздык көрө албай тургандыгын айтат. Даараткана бардык заманбап талаптарга жооп берилип курулуп жатат. Анын ичинде аба муздаткыч, кышында жылуулук берүүчү жабдыктар да орнотулган. Азырынча 80% иш бүттү. Декабрь айынын аягына чейин толук бүтөт дешти алар. Тендерге катышкан жалгыз курулуш компания Авангард Хаус болгон. Каракол шаардык билим берүү бөлүмүнүн жетекчиси Жеңиш Үрүмовдун айтымында мектеп гигиеналык талаптарга жооп бербей калган. Натыйжада ата-энелер жаңы даараткана курулушун талап кылышкан. Мектептин берген маалыматына карап, жаңы даараткананын долбоорун шаардык архитектурадан даярдалып, шаардык кеңешке жиберилген. Шаардык кеңештен чечим кабыл алынып, жаңы даараткананын курулушуна 1 миллион сом бөлүнгөн. Авангард Хаус жоопкерчилиги чектелген коому 920 000 сом суммада тендерден утуп чыккан. Бишкекте автоунаадан $8,000 менен бирге документтер салынган баштыкты уурдап кетти делген шектүү адам кармалды. Октябрь райондук милициясынын басма сөз катчысы тараткан маалыматка ылайык 2 декабрда милицияга жабыркаган киши арыз менен кайрылган. Анын айтымында ошол күнү саат 11:45 менен 12:30 ортосунда белгисиз адамдар Toyota Runner үлгүсүндөгү машинасынын терезесин сындырып, акчасын жана документтерин уурдап кеткен. Шектүү катары 25 жаштагы эркек киши кармалды. Ал айдап жүргөн автоунаадан Ford 12 RM үлгүсүндөгү тапанча, 4 патрон, бычак, 2 рация, дүрбө, автоунаанын номуру, колгап жана башка заттар табылган. Милициядан билдиришкендей, кармалган кишинин башка кылмыштарга дагы тиешеси болушу мүмкүн. Тергөө жүрүп жатат. Сүрөт музейдеги чуулгандуу окуядан кийин салт санааны, улуттук баалуулуктарды коргоого үндөгөн белгилүү маршрут акциясы өттү. Андагы катышуучулар чечинбе, уят, эрден чыксаң дагы элден чыкпа жана улут укуктан бийик турат аттуу лозунгтар илинген автобус менен шаар кыдырышты. Уюштуруучулар жакында көркөм сүрөт музейдеги көргөзмөдө көрүүчүлөрдүн алдына жылаңач кыздын чыккандыгын айыптап, муну батыштын акырындык менен улуттук ар-намыска урулган соккусу деп баалашты. Эске салсак, Гапараитиев атындагы көркөм сүрөт музейиндеги көргөзмөдөгү айрым экспонаттар коомчулукту дүрбөлөңгө салган. Жылаңачтанган кыздын образын көпчүлүк жат көрүнүш катары кабыл алып, катуу сынга алышкан. Ала Тоо аянтында абанын булганышына каршы Бишкек смог акциясы өтөт. Уюштуруучулар шаардыктарды бет капчан келүүгө чакырышууда.
Үнсіз акцияның мақсаты сүйлөй тұрғанға еш нәрсе жоқ болғандықтан емес, аваның болғанышына байланышты. Біз үшін бет қаптарыбыз сүйлөйт дешет уюштуруучулар. Бет қаптарыңыздар менен келіңіздер, башқалар үшін дағы бет қап ала келіңіз. Аға арғандай сүрөттөр жана жазуулар түшүрүлөт деген чакырык ташташууда. Иш-чара 12 декабрда саат 12-де аянтта башталары белгиленди. Буга чейин Change.org сайтында Кыргыз өкмөтү аванын булганышына байланыштуу Бишкекте өзгөчө кырдаал киргизүүсү керек деп кыргызстандыктар кол топтоп баштаган. Босугудо жаңы жыл. Жаңы жылга карата Бишкек мэриясы акция уюштурууда. Мэрдин кеңешчиси Гуля Алмамбетова быйыл жаңы жылга карата эстафета жарыялашкандыгын айтты. Бул жылы биз шаар тургундарын тамыры менен балаты сатып алып, жаңы жылды тосууга чакырабыз. Себеби аны бишкектиктер кайра каалаган жерге отургузуп койсо, жашылдандырууга салым кошкон болот дейт ал. Айтымында тикенектүү бакты отургузууга 4 райондун агрономдору жана Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасы жардам берет. Биз дайыма тургундар шаарга пайда алып келүүсү үчүн түрдүү демилгелерди алып чыгып турабыз. Мисалы, айдоочуларды күн суукта же өтө кеч убакта жөө адамдарды ала кетүүгө, шаар тургундарын калаабызды жашылдандырууга активдүү катышуусуна чакырып келебиз. Быйылдагы жаңы жылга карата жакшы бир эстафета кылалы дедик. Шаар бийлиги тургундарды мына ушундай кадамдарга чакырган акция уюштурду, деди Алмамбетова. Мына ушундай жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.